Бир жолу жолоочу Дордой базарына кадам таштады. Дордой базарын аралап жүргөн адам үчүн бул жер жөн гана товарлар чогулган жер эмес, адамдардын тилеги, мээнети, үмүтү чогулган жер экен. Ар бир күркө бир тагдыр, ар бир үн бир тилек, ар бир кадам бир аракет. Бул жер турмуштун чыныгы сабактарын көрсөткөн чоң аянтча. Күн кызуу, адамдар ары бери өтүп жатат. Жолоочу көз чаптырды. Бир эже соода кылып жатса да, ар бир кадамга жылмаюу тартуулайт. Бир байке жаш болсо да, оор каптарды көтөрүп, үй бүлөсү үчүн күрөшүп жүрөт. Бир бала чуркап өтүп кетти. Анын көздөрүндө ойнооктук жана ишеним жаркырайт. Кимдир бирөө товарын ирээтке салып, кардарга жылмая карайт. Кимдир бирөө кардарын чыдамдуулук менен күтүп турат. Балким, бүгүн бирөөнүн тилеги ушул жерден ишке ашар деген ойдо. Бул жерден бир чындык көрүнөт: жашоо деген ушул. Ар ким өз тилеги, максаты үчүн күрөшүп жатат. Кимдир бирөө көп сатып, көп тапкысы келет. Дагы бири болгону үй бүлөсүнө бир үзүм нан алып барууну каалайт. Кимдир бирөө чарчап турса да, жылмаюусу өчпөйт, анткени анын күчү үмүтү. Жолоочу ойго батты. Базар турмуштун күзгүсү. Ким кандай ниет менен чыкса, кандай аракет кылса, ошондой үзүрүн көрөт. Ким чын жүрөгү менен аракет кылса, ким кыйынчылыкка моюн сунбай өтсө, анын жолу сөзсүз ачылат. Жолоочу токтой калды. Жашоо деген ушул, Дордой базарындай. Кимдир бирөө таң атпай турат, кимдир бирөө түнгө чейин аракет кылат, кимдир бирөө талыкпай күрөшөт. Ким жеңип чыгат? Көп акча тапкан адамбы? Көп товар сатканбы? Же ким көбүрөөк жүрөктү жылыткан адамбы? Анан ал түшүндү: чыныгы жеңиш сатылган товар же тапкан акча эмес. Чыныгы жеңиш жаркын маанай, таза ниет, үмүтүн үзбөй келген аракет. Жол кандай гана узун же оор болбосун, чын жүрөктөн кылынган аракет ар дайым үзүрүн берет. Жолоочу акырын жылмайып, кадамын улады. Базар турмуштун күзгүсү. Ким кандай үмүт алып келсе, кандай ниет менен чыкса, ошого жараша үзүрүн көрөт. Ким чын жүрөгү менен аракет кылса, анын жолу ар дайым ачылат. Жолоочу Дордой базарын аралап баратканда жөн гана соода кылып эмес, турмуштун сабагын үйрөндү.